Ананың аты жаман екен, қырғызша аты қаман екен. Қаман болса, қаман болсын, ел жақасы аман болсын, ал өпең чычаң өкмет өсі аман болсын. Мен сұрау берейін дедім да, бұл ақша қаражаты жөнінде тақ мағлұмат беріп жатасыз. Қытайда отырасыз, Қытай мемлекетте 920 мың юан мақұлдашу беріп жатады. Қалған ақша қайдан келатады? Рыскелченович, ошол... Мен бияқтан, бияқтан аз, таппай атасыз. Ошол, жоқ, көріп отырамын, сізді қанды таппай қалайын. Сіз бұл сұрауыңызға, ошол, ошолдың ішінен, 920 миллионның ішінен болып отырады, бұл 20 миллион доллар. Жоқ, Қытай өзі 920 мың юан беріп отырады, қалғаны қаяқтан келе жатады деймін. Жоқ, 920 мың юан бұл жаңағы емеге, проектированияға кеткен, кетеді, дей оған. Қалған ақшаларшы, анда Қытай береді? Бүт полностью Қытай береді. Жерасияда бар бір шыққан ішінде. Не дейді? Қытай беріп жатады азыр мұны. Анан ушул 19 миллиондун бардыгы ушул канча лаборатория курасыңар? Эми Рыскелди Чыныбекович, негизи ветеринардык, фитосанитардык лаборатория айтылган, бирок агропочвенный лаборатория бизде жок. Эки эле лаборатория бар. Бир Кашкар кыштактан бул жерде. Аны да кошуп атабыз. Анан кийин жанагы биологический, органобиологический лаборатория деп атабыз. Ошол аны да кошуп атабыз да. Қанша лаборатория құрайын деп отырсыңдар 20 миллионға? Бір комплекс лаборатория болады, ошоның ішінен бөлінеді. Ветеринардық өзінше, фитосанитардық өзінше, агропочвенный лаборатория өзінше, органобиологический лаборатория өзінше. Ошоның бары қанша болады? 5 ме? Ошоның барын 20 миллионға. Мен түсінген жоқпын сізді. Сіз мені қандай түсіндіңіз? Қанша лаборатория құрылады? Мысалы, 2 жер тіркесін алатасыз. Мында санап көргенде 4 лаборатория болады да? 4 лаборатория. Лабораторияның ішінен дағы өзінше бөліктер, аның ішінде лабораториялар бар. Ал эпизоотический лаборатория, токсикологический лаборатория дегендер болот да. Ошолордун расшифровкасы жок болот атпайбы? Бир лаборатория 5 миллион же 4 миллион доллар болбойт да. Бүт бул основаниядан оборудование менен полностью болуп атпайбы? Сиз чала даярдам келген окшойсуз. Канча жер тилкесин берип атасыз? Жер тилкесин айтып коюңуз. 3 гектар негизичи. Кандай? Үч гектар. Контур менен айтып коюңуз. Бул жер тилкеси Атбаш айыл өкмөтүндө контур номер 188, жалпы аянты 58,9 гектар. Анын ичинен 30 гектары мамлекеттик фонддун жери, 24 гектар жарандардын үлүш жерлери. Ошол жердин ичинде баягы техникалык проект боюнча 3 гектар жер лаборатория салынат. Мына эми ушул жерге кирдиңиз да, бул жерлерди өкмөт өзүнө сатып алабы ошол гранттын эсебинен? Жок, ал мамлекеттик фонддун жери. Менчик жерлер бар деп атпайсыз? Жок, менчиктердин жерине лаборатория курулбайт, бул просто контурдун расшифровкасын бердим да менчи. Лаборатория ошол фонддун жеринде жайгашат. Искра Азия акционердик коому менчикпи же өкмөттүкү? Бул акционердик коом. Жок, акционердик коомдор бул 100% өкмөттүк болгон. Анан менчиктер да болот алардын арасында. Акционерлер да болот да менчик. Акционердик коом деген форма собственности частная болот. Ал тиги частный форма собственности да. Частный форма собственности. Анан өкмөт буну сатып алабы, кандай кылып аласыңар буну? Жок, лаборатория ал жерлерге салынбайт. Жерин алып атпайсыңар силер? Жок. Жерде жанагы көрсөтүлгөн биздин предложение берген жерлердин баары жазылып калыптыр. Эң негизгиси бул жанагы кандай жазылып калыптыр? Ким жазып коюптур? Атбашы айыл өкмөтүндө Сокулук районундагы жер тилкеси болуп атат. Ошонун тегерегинде сөз болуп атат. Мен убактымды токтоп койсоңор, булардыкы менен кетирип атасыңар. Чүй району Искра айылы Фабричная көчөсү Искра Азия акционердик коомунун территориясы дейт. Жазылып жүрбөйбү мыйзамда? Берип коюңузчу. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Мен түшүндүрүп берип койсом, келишиңиз сизге. Биринчи бул долбоор каралып атканда долбоор катары ошол 9 жер каралганда анан 9 жердин ичинде азыр сиз айтып аткан
Искра Азия акционерное общество Сабар болчу бирок ал жер жанагы долбоор боюнча талапка дал келбей калып ошол 9 жерден бир гана ошол Сокулук районуна караштуу Атбашы Айлыкмут Атбаша Айлыкмутундагы 3 гектар жер ошол талапка лайык болуп, ошо 9 жер участогунан бир гана ушул жер талапка лайык болуп азыр сиздерге кароого алып келди. Ал жер кимдики? ФПС-тыкы. Ал жер ошол Атбаш өкмөтүнө караштуу ФПС-тин жери. Өкмөттүн жери. Өкмөттүн жери. Экинчичиси жер тилкеси. Бул жерде бир эле жер тилкеси каралып атат. 3 гектар Атбаштан алып атасыңар. Башка 8 жер тилкеси жарабай калды. Силер берде чым кургонду киргизип атпайсыңарбы? Биз келип чын экенчи, бул маалымат катты жасап атканда министерство 100-100 ошондой талап койгондо 9 тең жазгыла, ошонун ичинен бирөө тандалып алынганда, ошон үчүн биз 9 тең жазганбыз ошо жер тилкелерди. Эме мындай сравнивать эткенгечи. Анан ошонун ичинен ошо Атбаш өкмөтү тандалып алынды да, калгандары уже атпадайт да бияк деметкенде. Экинчи суроо, өкмөт өзүңөр келгенде ушундай өгүздөй күчүңөр менен өкүрүп бакырып кирет десиңер да, могу Военноантоновкадагы 271, 296 контур боюнча күн ара ушул жерде митинг болуп атат. Эмне бирөөңөр басып келип туруп бир түшүндүрүү иштерин бербейсиңер? Алар жогорку кеңештин алдында турушат. Биз күнөөлүү башталып. Айтып бериңизчи, эмне үчүн алардын кызыл китептери колунда турат, а бүгүн алар көчөдө жүрөт? Күнүгө жогорку кеңештин алдында турат. Азыр сиз айткан 271-чи, 295-чи контур. 96. 95. 271-чи, 295-чи контур Военно-Антоновка өкмөтүнө карайт. Суугат айдоо жери болуп эсептелет. Азыркы мезгилде жанагы сиздер колдоп берген мыйзамга андын талабы боюнча 2009 жыл 31 июлга чейин салынып калган үйлөр анан 2009 жыл 31 июлга чейин чыккан токтомдор деп талап ошол колдоого ээ болгон. Бул 271-чи контур менен 295-чи контур ошол мыйзамдын талабына жооп бербейт. Ошондуктан азыркы мезгилде экинчи маселе каралып жатат өкмөттө. Азыр сиздерге айтылып кетти, Минюста комиссия түзүлдү. Ушул маселелердин кайсы жол менен мыйзамдуу жол менен чечүү маселеси боюнча каралып жатат. Негизинен бул өкмөттө кабыл алуу болду. Ал кишилер менен биз 3 жолу жолуктук, жеринде барып дагы түшүнүк бердик. Негизинен алар түшүнүштү, андай ачык айкын маселелердин баардыгы түшүндүрүлүп жол менен берилди. Жакшылап түшүндүрсөңөр алдылар бул келбеттер кечеле турган мурданы ушул жерде турушат алар. Кызыл китептерин кармап турушат. Анан кызыл китептер бар жерлерди сот аткаруучулар барып бузуп атыптыр. Андайга жол бербеш керек да. Ошол бузулда турган болсо ошого чечим чыгарып берген гос регистрдин анан токтом чыгарып берген акимдин үйүн биринчи 10 секунд бергиле. Ушул жерде тургандардын эч күнөөсү жок да. Кызыл китеп менен алар өмүр бою иштеп тапкан акчасынан жер алды, там салды, анан бүгүн бузабыз дейсиңер да. Ошол өкмөттөгүлөрдүн үйүн бузуш керек биринчи очередь. Караңыздар буну. Алардын эч кандай андай маселе жок. Алардын колунда сиз айткан кызыл китеби бар, бирок тилекке каршы баягы багыты айыл чарба багытында деп берилип калган. Бирок азыр ал маселе каралып атат. Рахмат. Урматтуу айыл чарба өкүлдөрү, айтсаңыздар, мына бияктан Кытай эксперт группасына деген кароого деген Новопавловка, анан деген Искрадан бери участоктор көргөзүп жүрсүңөр да, Ак жол, Фрунзенский айыл өкмөт, студенческий, анан территория технопарка, промышленная зонасы эмнеге им не подошло? Кайсы критерий жактан жактырылган жок? Анткени ошол жерде атайын трансформация кылып 3 жыл мурда, билесиздер, чоң жумуш жасалып, а эмнеге алар жактырбай коюшту дегеним да? 50 гектардай жерди трансформация кылып бербедик белек. А жерде тек под технопарк деп аякта инвесторлор келет дешти эле, инвесторлор деле азыркыга чейин мыйзам боюнча дагы под швейное производство деппи жасап бербедик белек, э? Атай льготы там сделали, эмне болду? А бияк жагы эмнеге не подошло? Алар Элбек Жыргалбектин ал өзүнчө направление жана швейный деп атпайбы?
а бул жанагы башка 50 гектар жерди просто элге деген мындай да, когда ошол жерди айлык мөттөрдүн элдерин чогултуп макулдугун алып атканда Сокулук районундагы ошол именно Вайнантоновкада зона технопарк. Селевое назначение, Эльвира Жыргалыевна, селевое назначение не подходит то, что на Волгунда. Ошондой сиз тараптан ошондой себеп болду, же алар тараптан жери жаккан жок. Биз тараптан эмес, биз группа, рабочий группа бар болчу ошондон тараптан. Бүт бардыгын анализделгенде. А почему они не одобрили? В чем им не подошла эта территория? Инфраструктурно. Абдан чоң мындай салгылашуу менен элден ошол трансформацияны өткөрүп бергенбиз да. Абдан чоң обещание менен 2013 жылдан 2018 жылга чейин 5 жыл изучуу кылып атып трансформация өткөн. Анан ошол даяр жерге эмнеге инвесторду алып барган жоксуңар? Эмнеге ылдый нижний зонадагы айлык мөттөн атай территорияны трансформация кылдырып атасыңар деп мына мен коллегаларым берген суроого мен толугу менен кошулам. Эмнеге мындай подход болуп атат? Бул жерде биринчи жанагы багыт жагынан туура эмес келет экен, экинчи жагы. А эмнеге багыты жагынан туура эмес болсо, эмнеге списокко на рассмотрение коштуңар анда? Эми биз көп жерлерди көрсөттүк. Жок, кечээнки жумушту бүгүн кылып атасыңар да. Если изначально бул неподходящий жер болсо, эмнеге анда мындай списокко включили, да? Сурак болсун деген дагы сөз болду. Анан биякта я вижу членов комиссии вот как раз таки по трансформации. Могу Вайнантоновка, Новопавловка, Новопавловкадан канча гектар жерди берип атасыздар? 3 гектар. Аякта 500 гектардай кылбыш иши козголуп, Вайнантоновка менен Новопавловка. 10 секунд бергиле. Азыр кошот 10 секунд бергиле. Эл ошактан угуп алып туруп кайрызы чогулбойсузбу? Буларга трансформация биздикилер жок болбойт деп. Ошону жакшылап караңыздар, я вижу просто члены рабочей группы сидите.